Ассаламу алейкум, машина кежи каналын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары, кутман күнүңүздөр менен. Бүгүн 22 декабрь 2019 жыл. Биз өзүбүздүн көрсөтүүбүздү адаттагыдай эле Ош шаарындагы Жапалак автоунаа базарынан баштайбыз. Бүгүн аба ырайы ушундай. Чынын айтканда бир нече жылдан бери моундай калың кар жай эле, жалган айтпасам Ошко анда кар жаап, аба ырайы бир плюс бир ноль градус температурада сыяктуу болуп сезилип атат азыр. Биздин видеолорубуз өздөрүңүздөргө маалым болгондой бир нече бөлүктөрдөн турат. Мен бардык марка модельдерден тарткан аракет жасаймын, жана тартылбай калса мага эстетип туруңуздар, комментарийди калтырып. Ошону менен кошо эле лайк дагы басканды унутпаңыздар. Биринчи алгачкы видеобуз бул оор жүк ташуучу автоунаалар болот, жана ошону менен катар эле Mercedes Benz спринтерлер. Тракторлор бул мурда видеолорунда бар, могу тракторлор. Кимге кызык болсо көрүп алсаңыздар болот. Жана могу карлардагы кыйла жаап койгону тоскоолдук жаратат эми. Себеби кагазын машинанын маалымат кагаздары мындай тосулуп жакшы көрүнбөй калат. Анда эмесе мынадан баштайлык. Mercedes Benz гигант 615 моделде дубль кабина, грузовой будка. Екимин 1, объему 4, телефон номерлери ээсинин. Тез арада деп жазып коюп тур. Баасы $15,000 айтылыш баасы. Дагы бир грузовой будка, дубль кабина экен бул дагы. Бул 611 моделде 1993 телефон номери. Ээси жок, көрүнбөйт, баасын айта албаймын. Урматтуу көрүүчүлөр, туура түшүнүңүздөр, азыр ушундай көпчүлүк автоунаалардын ээлери жок, жана мында кар дагы жаап тоскоолдук жаратып атат. Тартканы КамАЗ, самосвал азыр жүрүп турган мезгили. Жылы жазылыптыр. Могу телефон номери. Баасы 380,000 сом деп атат ээси. Жылы канча? 1991. Мотору стандарт дейт. Түшүнгөндөр өзүңүздөр билесиздер. Мотору жасалган дейт. Mercedes Benz 914 моделде грузовой будка 6 цилиндрлүү дейт. Простой мотор. Мына кагазында кыйла маалымат кылып жазып коюп тур. Окуп берейли анда. Варианттары бар экен, портер же жеңил унага же спринтерге деп. 1992 жылы чыгарылган. Расход 16-15 литр 100 километрде. Телефон номери ээсинин көрүнүп атса керек. 12-де айтып коюп берем: 553-66-86-43. Мында ачып эме болуп коюп тур, ушул будканын ичи. Бул канча деп атасыз эми? 500,000 берип берем. 500,000 сом деп атат. Туугандар, ээлери жок. Мында айнегин дагы кар каптап турат. Азыр могу фуранда тартып берип коеюн. Андан кийин спринтерлерге өтөбүз. Андай суу каптап балчылдап турат. Басып барыш дагы кичине кыйынчылык туудуруп атат. Озекиле айтып кое берейин: 1997 жылы чыгарылган. Ээсинин телефон номери 708-91-60-40. Прицеби менен кошо экен. Ээси көрүнбөйт, баасын айтып бере албайм.
DAF 95430 модель. Анда мисал мы спринтерден баштайлы, двухскатный, пассажирский. 2009 жылы чыгарылган, телефон номери эсинин объему 2. Басы 650 000 сома. Mercedes-Benz Sprinter, Delfin. Ozu ekile malumat alabız. Esinden kağazı joğuken. Ağa çeyin sırt kavalın görsötüp koyun. 4 döngülü öten zimni şıptar barken. Balon dörtünde. Так, ички салону. Немелері заводской екен, а? Заводской. Сиденьялары заводской. Люк бар мы? Ортосында люк бар екен. Так, жылы қанча? 2006. Объемы 2. Қанча орынды? 20 орынды. Подлокотниктері дағы бар екен. Ремен бар мы, же жоқ бұ? Жоқ, ремен. Ремені жоқ екен, подлокотник бар. Так, 6 ступка. Пробег қанча олып қалған екен? Пробег, әге... 800 000 екен, 900 000. 800-900 000 километрін орталығында дейді. Басы қанша олып отады емі? 11,5 миллион доллар. Телефон номеріңер? 52 менен. 552? 456. Дағы бір Дельфин. Бұлдағы жүргінші ташағанға лайықтастырып жасалып тұр ішкі салоны. Андан сырткары, сыртка овалындарында мынандай хром защитный дуга алдында жана хром пароктор экен. Аркасында дагы ошондой защиталары бар экен. Дөңгөлөктөрү зимний. 2007, объему 2. Телефон номерлери. Эми ички салонду тартып берейин. Ички салонуна өтсөк. Сиденьялар бул да заводской экен эле. Заводской сиденьялар. Капталында мынандай бир жакта полкасы бар. Люк эко заводской. Жана мынандай монитор коюлуптур. Бул торпеда жагы. Алты ступка механика. Басы қанша болып отады? 14 000 доллар. Mercedes-Benz Sprinter 411 модельде, двухскатный, ичи жүргүнчү ташанга лакташтырып жасалган. Эки миң алты, объемы 2. Телефон номерлери ээсинин. Басы, айтылыш басы 500 000 сомдо отады. Анан айта кетчүн дерсе, урматтуу көрүүчүлөр, кээ бирки моменттерде ички салонун тартпаймын, себеп дегенде ичинде баалашып же адамдар бар болуп калат. Биз мүмкүн болушунча адамдардын жүзүн тартпоого аракет жасайбыз. Ошон үчүн кээ бирде тартпай калабыз ички салондо. Канчада отасыңар? Спринтер. Ооба, болушун эле бизде. 650 000 сомдо отат. Моо спринтер канчанчы модель? 313-чү моделде. 2003 жылы чыгарылган. Свежий же жүргөнбү? Жүргөн экен. 2003, объем 2, CDI, телефон номерлери ээсинин. Ички салонда мы тартып беребиз. Мына ээси өзү дагы суранып атат. Бунда отуруштары заводской, подлокотниктер бар, коопсуздук куру жок экен. Капталында мынандай кармагычтары менен. Жана жогорку жагында полкалар дагы бар экен, 2 люк бар. Ушундай кичине кыскача сүрөттөп көрсөтүп коелу. Машина азыр жүрүп турат. Пробеги 689 236 километр. Mercedes-Benz Sprinter 2003 жылы чыгарылган. Ичи жүргүнчү ташаганга лакташтырып жасалган. 13 орунга. Телефон номери эсинин? Ички салонда көрсөтүп коелу. Андай ичи жөнөкөй.
Бирок сиденьелары таза материалдар. Баасы канча эле? 400 000 сом. Айтылыш баасы. Бул сапок 208-чи моделде пассажирский. Дөңгөлөктөр летний экен, төртө тең эле. 1993 жаңы мотор бастым дейт, эси азыр айтып атат. Телефон номерлери ээсин. Айтылыш баасы 130 000 сом. Байкаганыңыздардай бул сапоктор бар, бирок мындай ээлери жок. Анан мында кагаз кар да тосуп калган, кагаздарын көрсөтөйүн десем маалымат алып. Кар дагы деле жаап атат.